Могу арттагы бар, ушуну алып атат. Айттым, бир фуранын айынан баары токтоп турат. Пробка, пробка. Тура. Бүгүн 19-у. Мынакей. Сеп менен чыгып калат, туугандар, сеп менен. Жол тазалана элек. Бишкек Ош жолунда карама каршы тилкеге чыккан унаалар жол тыгынын пайда кылып жатышат. Бишкек Ош унаа жолунда унаалар карама каршы тилкеге чыгып, жол эрежесин бузуп жатышат. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Чүй облустунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери Бишкек Ош унаа жолунда жол тыгындардын алдын алуу жана болтурбоо максатында иш алып барып жатышат. Ал жерде унаалар жол эрежесин бузуп, карама каршы тилкеге чыгышууда. Жол күзөтчүлөр Бишкек Ош унаа жолунда каттаган айдоочулардан карама каршы тилкеге чыкпоону жана жол эрежени сактоону суранышат. Анткени карама каршы тилкеге чыккан айдоочулар жол тыгынын жаралышына түрткү болушууда. Булак Турмуш КГ. 19-ноябрь 2022-жыл, түнкү саат 2. Бул жерде связь жок. Мына азыр бул канча сааттан бери атат, мына встречныйге чыгып туруп алган машиналар. Бул жакта мынакей азыр турат, турабыз. Порядок кылган МЧС, порядок кылган ГАИби, МАИби, барбы, мына. Бул жакта айтпай эле коеюн, бул жакта тартылбай атат караңгыда. Жеткизип койсоңуздар, бул жак порядокко келсе, встречныйлерге, мына встречный, мына бордюр. Ал жерден эч кандай машина батпайт мына. Же бул жакталар жака чыгып кете албайт. Же аягыл жактан бияка чыгып келе экен жок, мына бияктан бүтүн встречный менен чыгып келип алган. Бул эми кантип порядок болот? Ой, жеткизип коюңуздарчы, туугандар. Азыр мен саат түнкү саат 2деги убакытта акыбалды тартып атам. Мына жакта жарык болуп турат, акырын бүтүн токтоп турат экен. Жарык тоолордо. Жарык, жарык, мына жарык биякта, мына эмне. Бүтүн жарык. Эми азыр саат кайсы убакытта, качан келип, качан неме болот? КамАЗдар турат.